Assalamu alaikum, Maşına Keçi kanalının görüşçüleri jana jazılıçıları. Manayıñızdar kanday? Biz dağı uşul Ош шаарындагы Жапалак Уно базарынан сиздерге манайыңыздарды дагы да көтөрүш үчүн видеолоруңузду улантуудабыз. Тартууну азыркы бул видеобуз мына темасында байкалып тургандай сүрөттөн деле көрүп атасыздар. Кундай порттор уноларын камтыйт. Bugün bu haftada negedir buna porterler kıyla az çıkkan. Ol yerde göğünçösü dıykandar gelip turçile porterler az kıyla le. 24 yanvar 2021 yıl apta günge jekşembi. Salamu aleyküm. Tak bu yerde mo porterden başta yörelanda koş döngülöktü mes Rusya'dan gelgen iken. Rusya'nın temir nömerinde 2006 300 000 som narashka bar eken. Ana. Так, бул жакта балар жазылган эмес, бирок ээси отурат. Ошондо көрсөтүп кете берем. Narashka bar, кабинанын үстүндө багажнигі бар. 1996 объёму 2.4. Так, баасы канча болуп атат? 380 000 som. Эми ушу мен менен кошо бааларындагы кичине анализдеңиздер. Эгер мындай билбесеңиздер, мурдагы апталар тартылган видеолорго салыштырыңыздар, өзүңүздөр да көрүңүздөр. Кымбаттадыбы, арзандадыбы же ошондой эле ойдон турабы. Бул жерде портер 1 нарашка бар, алдыңкы бамперинде мындай защитный дуга декоративный. 2003 объему 2.6 550 000 сом. Портунун ичин көрсөтүп коёлу. Так, уна жабык экен. Уна көрсөтүп коёрайын. Мындай тамакты сагынгандар да бар болсо көрсөтүп коёюн. Бул эмне бул? Ичегилерби? Ичеги кар. Карын курдак экен мынаки. Алыста биздин көрүп аткан мекендештер сагынган болсо биздин тамактардан. Мынаки шорпо бул жакта. Карын курдак канча болуп атат эже? 130 000. Шорпочу? Шорпо да 130 сом экен. Ага. Бул жакта аш дагы бар экен. Ашты канча порсо? Уялып кетишат. Мына эми кыскасы ушундай. Биздин тамакты сагынгандар көрсөтүп койдум. Элес эстеп эскерип кеткендер комментарийде жазып коюңуздар. Сагынычыңыздарды. Биз мына негизги катар жакка келдик. Бул жакта эле келишибиз менен эле могул жерде адамдар чогулуп, чогулганда бир себеби болсо керек, портер сатылган атабы. Портер сатылдыбы же сатылды элекпи? Сатылды. 485 000 сатылып тур мына портер. 2001 объему 2.6 нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар. Жакшы. Насип болсун демекчибиз. Эсине. Так. Портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар. Так, жылы 2004, объему 2.6, 560 000 сом. Пробег канча болуп атат? 400 000? Ага. 400 000 километр дейт. Ушунун жанында портер 2 интеркулер нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар. 2004, объему 2.5. Эсин байланыш номер. Салам алейкум. Канча деп атасыңар? 600 000 кеми бар дейт. Мына порттун ичи. Мына салону, отуруштары деле жакшы эле абалда экен. Пробеги 232 374 км көрсөтүп атат. Болду. Айтмакчы, валюталар курсунда айта кетейин, чет өлкөдөн көрүп аткан биздин бир эле мекендештерибиз эмес, ошол жактагы мисалы үчүн Өзбекстан, Казакстанда казак туугандар, Өзбекстандык өзбек туугандар дагы көрүп кызыгып атышат. Долларга айтып кеттиңизчи деген көп мындай сураныштар бар. Ошого валюталарды айта кете берейли. 84 сом 50 тыйын болуп жатат азыркы убакытта доллар. 1 рубль 1 сом 12 тыйын. 1 казак теңгеси 18 тыйын. 1 евро 102 сом 70 тыйын болуп жатат.
Мопорттар бирге кайрылалы, нарашка бар. 2001 540 000 сом. Портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар, 2003, мына ээсинин байланыш номери, паузага да басып шашылбай тере берсеңер боло берет. Эгер ушул унаага кызыксаңыздар же башка тартылган муналарга болсо деле 480 000 сом деп атат. Дөңгөлөктөр, протекторлары жакшы эле. Так, унаа оталдырып жүргүзүп болгон. Пробеги 319.086 километр көрсөтүп атат. Портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2002, мына ээсинин байланыш номерлери. Басыт булкудагы 480 000 сом деп атат. Интеркулер сиздерден ба? Булардан эмес экен, баасы жазылган эмес экен. Ошого токтолуп эле коолу. Бул жакта будка, портер 1, крытый багажник бар, Россия транзит номеринде. Так, 2006, объемы 2.5, баасы 350 000 сом. Так, бул жакта портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2001, объемы 2.6, мына ээсинин байланыш номерлери. Баасы канча болуп атат? 400 000 сом дейт. 500 деп атат, 400'ге берет. 500 деп 400'ге берүү керек экен, а? Ошо, жок, андай ээсинин өзүнөн жооп бербеңиздер, урматтуу биздин жардамчылар ээсинин. 400 500 деп атам. 500 деп атасыңар. Болот турган канча? Эми келишим бар, эми келишим бар, майлы. Туура түшүнөбүз. Хорошо. Бул жактагы жанындагы тууганы 400'ге бере берет деп атат. Ээсинин атынан айтып атат. Эми өзүңүздөр да жакса сүйлөшүп көрө бересиздер. Портер 1. Силерденби? Канча болуп атат экен? 450 000 сом. Дубль кабина, нарашка бар. Жылы 2004 экен, а? 450 000 сом деп атат. Портер 2'ni күтүп жаткандар, сабыр кылып туруңуздар. Алдындагы сөзсүз тартам. Видеону бирок үзбөстөн толук акырына чейин көрүңүздөр. Себеби арасынан сиз издеген ушундай портерлер чыгып калышы мүмкүн. Портер 2 кайрылалы. 2011, объемы 2.6. Так. 650 000 сом дейт. Нарашка жок. Менин оюмча 126 CRDI болуш керек. Азыр коробкасынан да билип алсак болот. Айтмакчы, ооба, 126 CRDI экен. Портер 1, нарашка бар. 2003, объемы 2.6. 570 000 сом баасы. Пробег канчаны көрсөтүп атат? Электронный цифровой немеде экен, одометрде 343.395 километр. 570 000 сом баасы. Так. Бул сапар арзаныраак портерлер жок болду да. Силерден ми портер? Майли. Болду. Суранып атат, тартпай эле коюңуз деп. Так. Жакта да баалар жазылган эмес эми. Бир сыйра сиздерге да көрсөтүп коеюн. Биздин деле жумушубуз мындан да оңой эмес. Чекеде эле тартып коюп эле сиздер кетип кала бербейбиз. Изденип тартабыз биз да аракет кылып. Салам алейкум. Канча деп атасыңар? 550. Интеркулер окшойт, а? CRDI'бы? 123'бы? 123 CRDI экен. Болду. Нарашка жок экен да? Жок экен. Ушу биз тартып атканда да мүмкүн болсо мен мындай керек эмес кадрларды, немелерди биз тарттырбай,
жакшынакка кылып тарттырган аракет жасайбыз. Мында карында өзүңүздөр да азыр кичине байкадыңыздар. Бардыгы эле бизди кучак жайып тосуп албайт. Анын анча-мынчалары дагы ушундай. Ага. Алейкум ассалам. Мындай тарттырганды калашпайт. Эми алар ар ким өзүнүн эрки дечи. Моо порттор экиге кайрылалычы. Сиздерденби? Бул канча болуп атат? 2015. 750 миң сом. Келгенде канча болду? 2 жума болду. 2 жума болду, оформление болду. Мына номер Кыргызстандыкка кадалган. Мындай туманниктерде дагы окантовкалар экен. Хром 2015. Мына ээсинин байланыш номери. Кабинанын үстүндө да багажнигі бар. Мынаки нарашка дагы кадап коюптур кыска эле убакытта. Жакшы. 193914 километрди көрсөтүп атат. Отургучтары деле жакшы эле абалда. Бардыгы эле заводско тигилген жиптеринде бир гана моо айдоочуда эми жарака кетип баштаптыр. Калгандарында жакшы. Мультируль эмес, жөнөкөй эле комплектацияда, коробка алты ступкада подогрев сидений бар. Жана күскүлөрүндө дагы обогревтер бар. Повторитель поворота менен кошо 750 миң сом деп атат. Ушунун жанында портер 1 дубль кабина. Баасы канча болуп атат? 400-гө бербедиң, а? 450 кеми бар деп атат. 2001 объему 25. Мына кесин байланыш номери. Салонда көрсөтүп коёюн. Дагы бир свежий келген Porter 2 133 CRDI. Булга дагы бир айдай болуп калды дейт. Эси мынаки уже нарашка коюп койгон. Себеби Кореяда нарашка уруксат берилген эмес. Бул жак Ошто түштүк региондо Кыргызстанда жасалат. 2015 заводская краска. 700 канчабы? 750 миң кеми бар дейт. Нарашкаларды силер жасабайсыңарбы? Жасайсыңарбы? Анда ошол номерге чала берсинби? Эгер эмне болуп калса. Мынаки ушул немедегилерден нарашка. Себеби байкаганыма караганда бат эле бир айдай болбой эле нарашка коюп койгонуна караганда ушулар өздөрү дагы жасайт экен. Мынаки нарашкага кызыксаңыздар дагы да ушул номерге чала бериңиздер. Болуптур мейли. Так, салонда кыскача көрсөтүп кое берейин. Мынаки салону мультируль эмес экен. Кондиционер печка. Так, пробеги канча болуп калды эле? 175 миң километр. Бортунун ичи. Болду. Дагы бир свежий келген Porter 2 нарашка коюлган. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Мынаки Geobeam Motors деген мындай защитный дуга алдыңкы бамперинде. 2015 объему 25 коробка автомат. Ээсинин байланыш номери автомат коробка экен. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору 6-10 тең эле жакшы. Аркаңкы дөңгөлөктөр кышкы коюлуптур жаңы. Мынаки салону, бунда да кондиционер, печка, мультируль жок экен. Подогрев сидений жана электрогу күскүлөр подогрев менен кошо. Так, баасын канча дедиңиздер эле? 720 миң. Пробеги канча болуп калды? 187 миң километр. Свежий келген Porter 2 дубль кабина 133 CRDI Geobeam Motors дуга защитный 2018 объемы 2.6. Телефон номери жазылып атыр. Азыр сураган аракет жасайбыз. Ага чейин мынаки жыл жаңырактарда мындай эки түстөгү комбинированный кожа. Подогрев сидений, мультируль, бунда уже комплектация жакшы, электрорегулировка күскүлөрү, коробка автомат, кышкы мындай режимге которуу дагы бар экен, AUX iPod USB разъёмдору, кондиционер, печка, климатта эмес жана обогрев руля дагы бар экен. Рулю дагы кожа. Жакшы. 1 миллион сом деп атат.
Boğası. Telefon numarı kança bolup atat? 52 2000. Azır görsetip koyam anda. Bul jakta eken. Anda ушул портерде силер карашып экен да. Мынаки 552 31 58 58. Бул да баасы 950 000 сомдо атат. А, бул да дубль кабина экен. Аха. Болду. А, бунда дагы кичине өзгөчөлүктөр, мына штатный заводской монитору, бул жагында SD карта салынат. Ал жагы мен оюмча ошол баягы GPS навигацияга колдонулуш үчүн мультироль, подогрев руля, күскү сидени бар комплектация. Бунуку да жакшы экен. Пробеги бунуку канча эле? 198 000. А, биринчиники 50 канча беле? 55 000. А, бунуку кыйла аз келле биринчи көрсөткөнүм. Дүкү. Баасы 950 000 сом. Үчүнчүсү кайсы? Үчүнчү ушул эле адамга караштуу, бул да маалымат кагазы жок. Эгер кызыксаңыздар, азыр ошо көрсөткөн номерге чалсаңыздар болот. 71 000 деп атат. А, бул да коробка автомат экен. А, мультироль. Бунуку дагы жакшы, монитор гана жок. USB, мындай кышкы режимге которуу коробкасы бардыгы бар. Бунун баасы канча эми? 1 миллион 200 000 бе? Аха. Жылы канча эле? А, 2019 жаңы эле экен да жылы. Дубль кабиналарда бүгүн аябай көп эле кездешип атат алмат. Ошонун катарында ушул Porter 2 дубль кабина. 123 CRDI. Нарашка жок экен, а? Бирок орду бар го менин оюмча. Же нарашкасы өзү жок экен. Пробеги 149936 километрди көрсөтүп атат. Так, подогрев бар. Күскүлөрүндө жылытуу системасы, рулу атай мындай өздөрү тигишиптир, кожа кылып. Коробка 5 ступка болот жана бул жагында дагы кошумча мындай датчиктерди коюлган экен. Вольтметр, температураны өлчөө, баягы шамал дагы барометр ошолордон бери бар экен. Регистратор дагы бар экен, а? Видео регистратор дагы бар экен. Баасы 600 дедиңерби? 600 000 сом деп сурап атышат. Мына дагы көрсөтүп коёюн. Porter 2, нарашка бар, кабинанын ичинде багажнигі бар, 133 CRDI, 7 ай болду дейт, алып келгенибизге. 2016 коробка автомат, объемы 2.6, мына ээсинин байланыш номери. Так. Салондагы көрсөтүп коёр эле. Кондиционер, печка, отуруштары дагы мындай жакшы. Мынакей байкаганыңыздардай жыртык жарака жерлери жок, өзүнүн заводской тигилген жерлеринде. Бул эми баягы бирден бир себеби машинанын кыйналбай аккуратный жакшы жүргөн себептери да болуп келет. Анан рульдарында да байкасаңыздар болот, могу көрүп атсаңыздар, могу майда майда поралар ушул сыйда болбосон тегиз мында болуп турса, ошондон дагы машинанын мындай жүргөнүн билип алсаңыздар болот, кандай жүрүп. Бирден бир себеби да эми. Баасы 800 000 сом, а? Жакшы. Пробеги канча болуп калды анын? 200 000 болду. 200 000 километр. Ага, болду. Эми пробегинде эле чындап эле айтканда отуруштары менен ошо рулдун абалына карап ишенгидей деле болсо болот. Анан жылы деле эми жаңыраак эле, өтө деле эски эмес. Мынакей эми урматтуу көрүүчүлөр, бул видеобуздун дагы аягына келип калдык. Аягына чейин көргөн, үзбөсөн көргөн көрүүчүлөрүбүзгө терең ыраазычылыгымды билдирем. Дагы да башка видеолорубузду көрө бериңиздер. Ал жактан дагы ошо класс басып комментарий калтырганча кетиңиздер.